Çektörlerden girip kalganı özgöç havalı uçurunda jurnalistlerdege girgizilgen çektörlerge siz kanday baa verdiniz? Эми чектөөнү биринчиден бул түшүнүктүү да, мамлекет жана коопсуздукту камсыз кылуу үчүн кылды да. Мисалы мунун жакшы жагы бул мындай айтыш керек, себеби ошол Орусияда билесиңер да канча журналисттерден, мисалы үчүн ошол Тажикстанда азыр деле кезде целый бүт редакция боюнча ковид менен жуктуруп обсервацияга жатып калгандар болду. Бизде ошондой көрүнүштөр болгон жок, оору жуктурган биздин кесиптештер болгон жок. Бул бир жагы ушул карантинди катуу кармап мындай чектөөлөрдү киргизгендин бир жакшы жери деп ойлойм да. Анан бирок ошол эле учурда жанагы бийлик менен телевизордон эмеден түз эфирлер кылынып атты. Бул баягы ковидке тиешелүү маалыматтардычы. Анан ошол учурда бул орусча айтканда оправданный эле мера болду да. Бирок кийинчерээк жанагы бир аз абал турукташа баштагандан кийин бир жалаң мамлекеттик медиаларга гана уруксаттар берилди ошол учурда деле, бирок менчик медиаларга берилбеди. Ошону бир кандайдыр бир чектөөлөрдү киргизүү, кандайдыр бир эрежелерди киргизүү менен бир аз бир аз жеңилдетсе болмок деген ой бар да көбүндөчү. Анын себеби маалымат ар түрдүү болгон жакшы. Бир эле ушу жанагы пресс конференциядан эле берилген маалыматтардан сырткары жеринен кандайдыр маалыматтарды берүү, жеринен бир башкача кошумча маалыматтарды берүү деле менимче керек болуш керек эле.